Анда эмесе айтышка кезек берели. Сакадай бою сары алтын, санатынын баары алтын, Алтынбек Акматов деген жигит жана көркөмдүү чыккан асыл кыз, көркөмү жакшы акын кыз, көйнөгү дагы жашыл кыз, Нурайым Бактияр кызы. Келиңиздер. Амансыңарбы, агайын, андан амандашып алайын. Кандайсыңар, агайын, бүгүн кабарлашып алайын. Нурайдай сулуу жуп болдуң, андан эбин табайын. Балпайган кыз жуп болду, балекетиң алайын. Ой, бир ачкан кечте келди элең, булбулум устат колуна. Уйдалбай түштүң шыр эле бул акындыктын жолуна. Азыр болсо гүл ачып жайкалып турган учуруң, баягынын бири жок байкалып турган учуруң. Ой, бир карасам башкасың, чалкыган көлдөй мемиреп, бирде күлүк кашкасың, бири да жетпей демигет. Бирде туруп кокуяй багалаң семиз козудай, баш бербей туйлап теминет. Анткени болуп турган учуру бой турпаты чытырап, тийсе бирөө шыр эле мунун тигишинен чычылат. Ой, бойдок болбой, башы бош, бошобой жүрөк кысылат. Азыр күрпүлдөп турган учуру бул күйөөгө тийбей кычырап. Айланайын, Нурай кыз, баягы кесим болгондо бат эле баары кызымак, эки күндүн биринде эки бетиң ысымак. Андан аксыны көздөй чапмакмын, айлаңдың иштеп тапмакмын. Анан чайдан куйгун кемпир деп чалкалап үйдө жатмакмын. 3 күнүмдүн бир күнүн сагарнап, күнү түнү сагарнап, үлбүрөгөн үнүңдү, Нурай, 3 эле күндөн ачмакмын, эй. Амандык тилейм эфирден Айкөл Манас калкына. Элмирдин келди балдарың, эл жүгүн жүргөн артына. Алтынбек байкем, сен дагы ал күчүңдүн барындаң ак тулпарың камчыла. Анан эркелетип Нурайдың эл жиредиң жалпыга. Баары бир, байке, баары бир, ойлогон оюң ишке ашпай, тойду келди кайкыба. Каалап алган жарың бар, алтыке карап койчуң артыңа. Кара көз жеңем жок кезде сен кайдагы сөздү калпыба. Санатың укса, жеңекем ага салып койбосун калпыңа. Эми талбасын, байкем, талбасын, ак сүйүүсүн ар дайым алган жаргаң арнасын. Анан үнүңдүң ачам деп коет байке, үнүн укканда жеңемдин сиздин үнүңүз чыкпай калбасын. Анда Алтынбек жооп бер. Нурай, үнүң чыкпай калат деп айтпагын сөздүн бекерин. Жеңекең жакшы түшүнөт айтыштын эмнең экенин. Ашыктык, аруу махабат айтыштын көргөн эченин. Айтышып кел деп кыз менен, айтышып кел деп сиз менен, кара көз жеңең жиберет кармап калса кеселим. Анткени аялдын алган бекемин, акыл эс жактан эсенин. Байле. Ой, бул ашыктык жака келгенде так элең ашкеңди тарткан экенмин. Баракелде. Ак кара, ак калпак кыргыз унутпайт, ардактап, сыйлап, улуктайт ошол ашкеңдей чеченин. Дайрада бир күн токтолот, нурай даракта чирит жок болот. Мелтиреген аскада мезгили жетсе козголот. Ой, өлүмдүн өзүн өлтүрүп, өмүргө өнөр дос болот. Акыркы кыргыз өлгөнчөң, акыр заман келгенче ошол ашкемдин ыры коштолот. Ағаң алып элмирдей көсөм бол, ашыкемдей чечем бол. Агайын элдин ичинден Алтынбек байкемесем бол. Анан аялым бекем дей бербей, агаң өзүң дагы бекем бол. Айланайын агатай, ыр жаңырсын ар дайым, уйугулбай көчөңдөн. Баракелде. Эр мүнөз сендей агам бар, минтип эркелигимди көтөргөн. Өзүңдөй акын жок чыгар, өнөр деп күйүп көшөргөн. Устаттын акта үмүтүн, улуу акын боло көр, агаң улуттун жүгүн көтөргөн. Жылкы чыңырын ырдаса, жамы журт жыргап жаялып, ашыкем ашык болсо эле, дароң ашыктык ырлар жаралып. Кара кул ботом деп кирсе, калың кыргыз журтумдун жүрөгүнөн кан агып. Ак мөр деп боздоп ырдаган бүгүн ашкемдин эске салалык. Төкмөлөрдүн пашасы, төлөнөрдүн атасы, төкмө келсе төр бошот, төрүндөн айтып өтөлү. Шайыр мүнөз ашыкем кезинде шаңданчу экен көчөнү. Залкар акын ашыкем замандын болгон көсөмү. Тулпар акын ашыкем тумар кылып токомду да туу кылыптыр өтөнү. Балдардан жоон топ курап, бабадан калган жолдулап, кыргыз элгең ашыкем, ошол кылымдык кызматы өтөдү. Ой, баракелде, Нурайым Бактияр кызы жана Алтынбек Акматов болду.